Суроолор менен бирге иштейбиз. Аналогия бөлүмү. Эталондук жуп, репетиция, концерт. Аналогия иштөөдө эң алгач үлгү эталондук жупка аябай кылдат маани беришибиз керек. Байланыштыруучу сүйлөм түзөбүз. Репетиция, концерт. Бул жерде иреттүүлүктү байкап атабыз. Биринчи репетиция, даярдык болот, андан кийин концерт коюлат. Демек, ошол байланыш менен биз төрт вариантты карап көрөбүз. А вариант: эскиз, сүрөт. Туура келип атат. Демек, сүрөт тартуудун алдында биз эскизин чызабыз. Демек, даярдык сүрөткө. А Б: жумуртка, балапан. Бул жерде эле карай турган болсоңуз, иреттүүлүк бар, бирок бул жумуртка, бул даярдык нерсе эмес да. Анан балапан бул жандуу бир зат болуп атат, дал келбей атат. А В вариант: ыр, поэма. Бул жерде деле көбү байкалышы мүмкүн, ырдан кийин анан поэма жаралат деп. Жок, ыр бул өзүнчө, поэма, ооба, ыр түрүндө жазылат, бирок поэма, бул жерде сюжет бар, көлөмдүү. Даярдык, андан кийинки натыйжа деп айта албайбыз. Вариантын ала турган болсок, университет, мектеп. Бул дароо эле эмне? Орун алмашуу: биринчи мектеп, андан кийин университет десек, балким, туура келмек. Демек, бул жерде туура жооп А варианты. Видео пайдалуу болгон болсо, жүрөкчөнү кызартып, бөлүшүп, сактап алабыз. Кийинки сабактарыбызды өткөрүп жибербеш үчүн мага катталып алыңыз.